Kudretti ulu gök deŋir, men jaşarımdı jaşadım, aşarımdı aşadım. Görgön günüme, içken suuma, tirüülügüme men razı. O deŋirim, elimdi kolda, jerimdi korgo. Dosko ömür ber, kaska ölüm ber, jaşty jalga. Мериминг тийсин жан менен малга деп түндүгөдү көккө алакан жайып теңирге тайынган кыргыздын көкөтөй ханы таң торгою сайраган маалда таңкы чолпон бат элек чакта эл жерине бата сурап керезин айтып оозунан көк түтүнү буретип көкүрөктөн жан кетип 85 жашына барып карып, кайраты бойунан качып, о дүйнөгө узаган. Кыргыздын байлык кутун кармаган, мал дүйнөсү жайнаган, журт атасы көкөтөй хандын ашы, салаалап суулар аккан, боорун токой баскан, аш тойдо ат чапса болгон, кулагын куштардын үнүнө толгон, кеңирсиген кар кыра жеринде өтсүн деп бүтүн болду кыргызда. Төгөрөктүн төрт бурчунан түгөл баарын чакырып, душманын койбой батырып, ал анысы аз келип эзелкиден кас болгон, кара кытай манжуудан коңурбай жолой нес кара алоо кеси баш болуп миң саңдаган кол менен алар кошо келишти. Көкөтөйдүн көп мүлкүн ченебей алып сапырып, түмөндөп байге сайдырып, жалгыз уулу Бокмурун ашка ээ болуп берер ак сакал ким болоор деп мыктыларды чакырып, жыйын куруп калды дейт. Элдин ээси ким болсо, сөөк ээси ошо болот. Манас ашты башкарат, деди кошойду. Кыргыз элинин ошол улуу ашында далай кызык болду. Эл бүтпөгөн чууга толду. Жыйналып келген кас душман аш ээсинин кадырына түкүрүп, олжолоп элди кетчүдөй, кыргызга сазайын берчүдөй ээлигип, ашыңа салам азапты, тоюңа салам тозокту деп кекенип жолкунуп турду. Ошондо көк жал Манас көнгөн жок, абуз сөзгө келген жок. Мейман болуп сый жатпай, мыкты сынган душманды четинен сүрөп, коркутар калмак сен эмес, коркчу кыргыз мен эмес. Чапчу манжу сен эмес, чаптырчу кыргыз мен эмес, деп кас душмандын баарысын ордуна койгон эмеспи? Түрүлүп келген душмандын үшүн алган эмеспи? Ордуго түшүп карысы бас-бастап жаңжал басылды. Шаанисе аштын айтылып, салтанат анан уланды. Кылымдарга күбө болгон, урпактарга үлгү болгон, ошондогу намысты колдон чыгарбаган кыргыздар улуу аштын аягында жыйын куруп, Бакай көсөмдүн мындай кеңешин тыңдап турганы. О кадырман эл билгилери, жоо бөрүлөрү, көкөтөй ажонун ашы билбегенге көп чырдын ашы болду. Билгенге кырк уруу кыргыздын бириккен башы болду. Намысыбыз, арыбыз, ханыбыз, жаныбыз бир экени билинди. Ким кас, ким дос экенин аш көрсөттү. Андай болгон соң ар кимибиз өз башыбыздын гана камын ойлогонубуз жарабас. Ашка чейин ар бир хан өз ураанын чакырып,
özünün oçok namısın talaşçu. Bokmurun gökötöy dep uraan çakırdı. Töştük kıpçak dep uraan çakırdı. Uşun etip katagan, cediger bola verip kırk uraan çakırıldı. Ümese kabul görsünür, mından arı kılımdan kılımga uraanıbız bir bolsun. Manas bolsun, kırgız bolsun, jaşa Manas, bar bol kırgız dep uraan taştamağıbız nark bolsun. Atalar ant berişti, nark menen söz bekitişti. Tünkü göktö Manastın jıldızı bal buldap canıp durdu. Gökötöydün gölü gözü tarap, gelecekte jarık töküldü.